Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кандайсыздар? Кутман күнүңүздөр менен! Талас областы, Манас району, Покровка. Туугандар, бул Покровканын жана трасса, бугор жака келген трасса, туугандар. Бул жака Аралга кетесиздер. Анан ушул жакта мына Раяна деген магазин бар жолдун боюнда. Ушул көчө менен түшсөңүздөр, ушул көчөнүн этегинде там саатка чыгып атат, туугандар. Азыр сиздерге барып көрсөтүп берейин, кандай там экенин, кимдики экенин, анан баасы канча экенин, канча сотик экенин көрөбүз буюрса. Анан, туугандар, сиздерге анан айтып коеюн, негизи мага чалып, кимдин тамы экенин, канча сотик экенин, канчага берет экен деп сурай бербеңиздер, туугандар. Видеонун аягына чейин көрсөңүздөр, телефон номери жазылып турат экранга. Ошол номерге байланышып, ээсинен сурасаңыздар болот ошону. Анда эмесе, барып тартайык анда. Ассалому алейкум, туугандар! Мынакей, ушул сатыла турган үйгө келдим буюрса. Мына ушул чоң там экен. Анан бул жагынан андай кичинекей кухнясы бар экен. Туугандар, мынакей, сыртын мындай сетка токуп коюптур, шыбай турган кылып, даяр кылып, жакшы. Мына, общий аянты 20 сотик экен бул үйдүнчү. Мына көрүп тургандай, жери тегиз экен, суунун башы окшойт, суу кенен экен бул жакта. Анан теректери ушул жака караштуу, теректери бар экен. Мынакей, ушул. Үйлөр тааныйсың сен, өө? Мынакей, там аркасында ушундай место бар экен, сарайга кенен место экен. Бисмилла деп үйгө кирейик, туугандар. Киргенде мынакей, чоң коридор экен бул жакта, анан ушундай комнаталары. Азыр эми тез тез эле тартып кетейин, бул жакта негизи квартиранттар жашап атыптыр да, анан ыңгайсыз жаратпай, комнаталарын бир сыйра көрсөтүп коеюн. Ушундай экен. Мына полдору эски, мындай калың калың полдор экен бул жакта. Бул жагы зал, кенен зал экен. Ох, салкынын. Мынакей, кандай натуральный экен да, кумуш убак акталган. Мынакей, эки чоң айнеги бар экен бул жакта. Анан, туугандар, мына бир сыйра көрсөтүп койдум сиздерге. Анан ушул жака болжолдоп келсеңиздер болот. Анан экранда номерге байланышкыла. Баасын 1,5 миллион сом сурап атат. Анан дагы баасын келишсеңиздер болот. Бул жакта кухнясына кирбей эле коеюн. Бул жакта азыр ичинде ошол квартиранттар экен да. Ошол, туугандар, байланышкыла. Үйдү көрдүңүздөр бир сыйра, жакшы там экен. 1,5 миллион деген, азыр тамдар кымбаттап атат дагы, баасын келишсеңиздер болот.